Кыргызстанда 28 бала Кавасаки синдромуна шектелип ооруканага жаткырылды. Бул тууралуу бүгүн улуттук эне жана баланы коргоо борборунун директору Камчыбек Узакбаев кабарлады. Узакбаевдин айтымында алардын ичинен 15'нин диагнозу такталды. Тилекке каршы жайында коронавирус менен симптомсуз жеңил формада ооруп, суук түшкөндө постковидтик синдромго чалдыккан балдар болууда. Алардын арасында Кавасаки синдрому менен ооругандары да бар. Бактыга жараша баары оорудан айыгып чыгууда, дейт дарыгер. Бүгүнкү күнгө карата өлкөдө 150'ден ашуун бала ооруканада пневмония диагнозу менен дарыланууда. Алардын 20'дан ашууну оор абалда. Тышкы иштер министри Руслан Казакбаев Россиянын Кыргызстандагы элчиси Николай Удовиченкону кабыл алды. Бул тууралуу тышкы иштер министрликтин маалымат кызматы кабарлады. Руслан Казакбаев кыргыз тарап өлкө президентинин Россияга боло турган сапарына чоң маани бере турганын билдирди. Анын айтымында аталган иш сапар кыргыз-орус кызматташтыгына кошумча импульс берет. Союздаштык, мамилелер жана стратегиялык өнөктөштүк рухундагы өз ара түшүнүшүү жана ишеним атмосферасындагы мындан аркы эффективдүү саясий өз ара аракеттенүүнүн негиздерин салууга мүмкүнчүлүк түзөт, деп жазылат маалыматта. Президент Садыр Жапаровка мамлекеттик ишмер Турдакунусу Балиевтин авто унаасын бере кылышты. Бул тууралуу өлкө башчысы социалдык тармактагы баракчаларында маалымдады. 0001 ФИА номерлүү авто унааны Кочкор районунун тургуну белеке берген. Бул унаа 1970 жылы Турдакунусу Балиевке берилген экен. Темир тулпар бир нече жыл тебилип, кийин соңунда Кочкордогу жердештеринин колунда көздүн карегиндей сакталып турган. Мени суктандырганы машине дали жапчаңы жакшы каралган. Кадимкидей от алып тепсең Турдакунусу Балиевтин учурундагыдай эле зуулдайт, деп сүрөттөйт президент. Балбак Төлөбаев мэрдин милдетин аткаруучулук кызматтан кетип, анын ордуна Эрмек Нургазиев келди. Бул тууралуу өкмөттүн аппаратынын өкүлдөрүнүн катышуусунда өткөн жыйынында белгилүү болду. Эскерте кетсек, 2020 жылдын октябрь айында Эрмек Нургазиев Кыргызстан партиясынын катарында Жогорку Кеңештин депутаттыгына талапкерлигин көрсөткөн. Мындан тышкары Нургазиев көп кабаттуу үйлөрдү курууда алдамчылыкка айыпталып жүргөн. Ошондой эле 2019 жылдын сентябрь айында аял кишиге кол көтөргөн жаңжал боюнча дагы ат аталган. Бишкекте жаңы мэрдин милдетин аткаруучу Эрмек Нургазиев бүгүн муниципалитеттин жамаатына тааныштырылды. Нургазиев аталган кызматка өкмөт башчы Улукбек Мариповдун чечими менен убактылуу келди. Тагырагы ал бул орунда 11 апрелде Бишкек шаардык кеңештин шайлоосун өткөргөнгө чейин болот. Искендер Гайыпкулов президенттин аппаратынын стратегиялык өнүктүрүү саясаты, экономика жана финансы бөлүмүнүн жетекчиси болуп тайындалды. Бул тууралуу мамлекет башчынын маалымат кызматынан билдирди. Тийиштүү жарлыкка өлкө башчысы Садыр Жапаров кол койду. Сооронбай Жээнбеков президент кезинде кызматка дайындалган мурдагы бөлүм башчы Данияр Иманалиев башка кызматка кеткендигине байланыштуу ордун бошоткон. Гайыпкулов 2017 жылдан бери Атамекен фракциясынан Жогорку Кеңештин депутаты болуп келген. Кыргызстанга Үрүмчүдөн ишкерлердин товарларын арткан 47 контейнерлүү вагону менен алгачкы экспресс поезд келди. Бул тууралуу биринчи вице-премьер Артем Новиков билдирди. Чиновник бул боюнча видео маегин соц тармакка чыгарып, жүк ташуучу поезддин келишин маанилүү окуя, деп белгилеген. Новиковдун айтымында контейнерлерде Дордой базарынын соодагерлеринин товарлары менен кошо башка ишкерлердин да жүктөрү келген. Ал күзүндө өкмөт үйүнүн алдында бир канча айдан бери Кытайдан товарлары келбей жаткан ишкерлер митинг уюштурганын белгиледи. Ошол кездеги премьер-министр Садыр Жапаров маселени чечүүнү тапшырган. Новиковдун билдиришинче, анын жыйынтыгында ишкерлердин жүктөрүн айына 2 ирет поезд менен алып келүү боюнча макулдашууга кол коюлган. Ош шаарында 16 жаштагы окуучу кызды зордуктоого шектелип, 2 улан кармалды. Бул тууралуу Ош шаардык милициясы билдирди. Билдирмеге караганда, декабрь айында Ош облусунун тургуну арыз жазып, Ош шаарында анын 16 жаштагы кызын белгисиз 2 жаран калаадагы батирлердин биринде зордуктап койгондугун жана аларга жаза берүүнү өтүнгөн. Шаардык ички иштер башкармалыгынын криминалдык милиция кызматы тарабынан 6 февраль күнү бул кылмышка шектүү катары Ош шаарында жашаган 20 жаштагы 2 улан кармалган. Аларга карата Жазы кодексинин 161 биринеси зордуктоо менен сотко чейинки өндүрүш ачылды. Алгачкы тергөөдө жабырлануучу кыз шектүү балдары менен Instagram социалдык түйүнү аркылуу таанышып, баарлашып жүргөнү маалым болгон. Ал эми Ош шаарына алардын чакыруусу менен келген айтылат.
Ош аймагында жарандардын банктык эсебинен интернет-компьютердик технологияны пайдаланып 186 000 сом жана 800 доллар акча уурдады деп шектелген 2 жаран кармалды. Бул тууралуу Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматынан билдирди. Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын Ак Буура милиция бөлүмүнүн кызматкерлери бул кылмышка шектүү жарандарды кармашты. Алар тарабынан 8 жарандын банктагы эсебинен акчаларынын интернет жана компьютер технологияларын пайдаланышып, өздөрүнө караштуу башка эсепке банктык карточкага которуп жүрүшкөн. Бул боюнча ошол адамдар арыз жазган. Алардын эсебинен жалпысынан 186 000 сом жана 800 доллар акча уурдалган деп билдиришти милициядан. Шектүүлөрдүн 21 жана 23 жашта экендиктери айтылды. Бишкекте үйлөрдү мыйзамсыз куруп жүргөн компаниянын коррупциялык схемалары боюнча иш чаралары жүрүп жатат. Бул тууралуу атайын кызмат кабарлады. УКМК буга чейин шаар курууга тийиштүү жана уруксат берүүчү документтерсиз көп кабаттуу үйлөрдү куруу фактысы аныкталганын белгилеген. Учурда сотко чейинки өндүрүштүн алкагында тиешелүү тергөө иш чаралары жүргүзүлүүдө. Мамлекеттик органдардын кызмат адамдарына жана курулуш компаниянын өкүлдөрүнө укуктук баа берилет. Мыйзамсыз тургузулган объектилер инженердик коммуникациядан ажыратылып, курулуш иштери токтотулган деп айтылат маалымат. Мындан тышкары Бишкек шаарынын аймагына мыйзамсыз орнотулган объектилерди бузуу, мыйзамсыз курулуш иштерин жүргүзүп жаткан компаниялардын лицензияларын жокко чыгаруу боюнча сот иштери башталганы кошумчаланды. Кыргызстанда мамлекеттик ипотека 15 февралдан тарта 1% түшөрүн мамлекеттик ипотекалык компаниядан билдиришти. Тиешелүү чечим акционерлердин жалпы чогулушунда кабыл алынган. Компаниядан 1% төмөндөтүү 2019 жылдын 1 ноябрына чейин жеңилдик менен берилген ипотеканын алкагында болорун кабарлашты. Тагыраагы жылдык чен 7-9% 6-8% арзандайт. Ал каражат алган кишинин баштапкы берген суммасына жараша болот. Компаниядан ипотекалык биринчи насыялар жылына 12-14% менен берилген. Кендигин айтышты. Ал 2016 жылдан бери 5 ирет түшкөн. Пайыздык төлөмдөрдү арзандатуу мамлекеттик ипотекалык компанияга тиешелүү экендиги айтылды. 2020 жылдын 31 декабрына карата Кыргызстандын жалпы мамлекеттик карызы 4 миллиард 928 бүтүн 167 миллион долларды түздү. Бул тууралуу финансы министрлиги кабарлады. Мунун ичинен 4 миллиард 220 бүтүн 131 миллион доллар тышкы карыз, 708 бүтүн 136 миллион доллар ички карыз. Сомго чакканда жалпы сумма 407 миллиард 353 бүтүн 136 миллион сом болот. Натыйжада бересенин 348 миллиард 807 бүтүн 169 миллион сом сырткы, 58 миллиард 545 бүтүн 166 миллион сом ички булактарга туура келет. Маалыматка ылайык, эң көп карыз Кытайдан алынган. Ал тышкы карыздын 41 бүтүн 18% түзөт. Расмий Бишкек былтыр коронавирус менен күрөшүү үчүн чет элдик донорлордон жалпы 774 миллион доллардык жардам сураган. Мунун 343 миллион долларын алган. Карыздын көлөмү ушунун эсебинен арбыды. Түштүк Корея Кыргызстандын жарандарына виза берүүнү жанданты. Бул тууралуу тышкы иштер министрликтен билдирди. Маалыматта айтылгандай, 8 февралдан тартып Кыргызстандын жарандары аталган өлкөгө тоскоолдуксуз кире алышат. Корея өкмөтүнүн чечими Кыргызстандагы коронавируска байланыштуу эпидемиологиялык кырдаалды талдоонун негизинде ишке ашкан айтылат. Мындай эки өлкөнүн тышкы иштер министрликтери менен дипломаттарынын кызматташтыгынын да таасири чоң экени белгиленген. Москва шаарындагы Михаил Шепкин атындагы жогорку театралдык институтка кыргызстандык абитуриенттерди бюджеттик негизде кабыл алуу башталды. Бул тууралуу маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги билдирди. Маалыматта айтылгандай, билим алуу Россиянын мамлекеттик бюджетине эсебинен каржыланат. 2021-2022 окуу жылына карата бюджеттик негизде актердук чеберчилик боюнча драма театрынын жана кинонун актеру адистигине күндүзгү бөлүмгө абитуриенттерди кабыл алууну жарыялайт. Окуу мөөнөтү 4 жыл деп жазылат маалыматта.